Кутман күнүңүздөр менен, достор! Аида Нурдавлетовнун өнүмүн, Нурдей өнүмүнү реклама кылып берип жатат. Бул деген эмне? Жарашты деген сөзбү же кандай түшүнсөк болот? Көздөрү парылдап сүйлөп жатканда карасаңыздар, башкача сезимде сүйлөп, рекламаны дагы жакшы чыгарып берген. Демек, булар кошулдубу, сүйүү жеңди дегенди түшүндүрөбү? Сиздердин оюңуздар кандай? Да, ребята, вы угадали. Билесиздер, азыр Нурдаулет өзүнүн ушундай Нурдей деген логотип менен сиздин ден соолугуңузга пайда алып келе турчу сонун өнүм чыгарып жатат. Бул эмнеге керек десеңиз, азыр жай мезгилинде көп эле адамдар ошол эле жаман жыттар менен күрөшө албай калат эмеспи, күчөп кетет ысыкта. Ошол эле колтугуңузга, колуңузга, алаканыңызга, бутуңузга пайдалансаңыз болот. Ошол эле жаман жыттар колоңсо, шво деген сыяктуу, анын уяты деле жок. Бирок тез аранын ичинде дарыланганга өтө жакшы препарат. Мындай сиздерге кепилдиги менен, 100% жардам берет деген кепилдиги менен беришет. Ошол себептен заказ берсеңиздер болот мына ушул аккаунтка же болбосо ушул WhatsApp ссылка аркылуу өтүп жазсаңыздар болот. Мындан башка сонун жаңылык бар, мындан кийинки стористе айтып берем. Жакшы жаңылык дегеним бул, достор, элестетиңиз, сиз бул Нурдейди сатып алып, өзүңүздүн ден соолугуңузга кам көрөсүз, жаман жыттардан арыласыз, аны менен биргеликте Турциянын мынакей өйдөдө турган үч шаарына жолдомо жеңип алсаңыз болот. Элестетиңиз, бүгүн кечки саат 8ге чейин мынакей ушул Нурдейди сатып алсаңыз, сатып алгандардын арасында Турцияга жолдомо ойнотулат. Бир эле жолдомо эмес, беш жолдомо ойнотулат. Бир жолдомого эки адам барса болот. Бул сонун мүмкүнчүлүк деп ойлойм, себеби ден соолугуңузга кам көрөсүз, аны менен биргеликте Турцияга барып дем алып келесиз. Ошол себептен мынакей дароо азыр ушул ссылка менен өтүп, Нурдей тууралуу толук маалыматты алып, сатып алыңыз дагы, Турцияга жолдомону жеңип алыңыз. Орундар чектелүү, ошол себептен жетишип калыңыз. Анан дагы, достор, көптөрү сурайт болуш керек, эмне үчүн сенде ошончо көп дезодорант депчи. Анан айтып кетейин, Нурдаулеттин Бишкекте, Кыргызстанда эң жакын тааныган адамы менмин. Ошол себептен бул чочун адам болбогондуктан, мындайча айтканда, дружеская поддержка. Бишкек шаарынан заказ кылгандар болсо, буюрса, өзүм доставка кылып берем. Эгерде Кыргызстандын булуң бурчунан заказ кыла турган болсоңуздар, анда сиздерге доставка менен жиберем, сарсанаа болбоңуздар, баардыгы менин колумда, в целости сохранности сиздерге жетет. Жана ошондой эле бул менин жеке жашоомо эч кандай тиешеси жок, достор, эскертип кетейин. Бул болгону достук мамиле жана ошондой эле достук поддержка. Бул жашоодо, кыска берилген өмүрдө бири бирибизди жаман көрүп, артыбыздан жамандабастан, андан көрө бири бирибизге жакшы сөзүбүздү арнап, поддержка кылганга эмне жетсин, достор? Ошол себептен заказ бериңиздер.